Биз оюбуз менен ойлонуп, анан эмоцияга берип, анан бактылуулук пайда болот. Азыр ойду айтайын, баарыбыз мына даяр болуп туруп баарыңыздар. Эгер биздин шарт барго, туурабы? Эгер ушунча акчам болсо, анан бактылуу болом, жолдошум мындай кылса, анан бактылуу болом, анан мындай болсо, тигиндей болсо, бактылуу болом. Биз бактыбызга, бактылуу сезимибизди өзүбүз контроль кылып, кармап турабыз да. Мындай болгондо анан бактылуу бол деп кое беребиз, анан «Ох, бактылуу болдум» дейбиз да. Мындайчы бактылуу жашаганды үйрөнөбүз. Бул акча менен, башка нерселер менен связь жок, бул ичиңизде контроль. Акча, үй бүлө, дагы эмне, ийгилик, булар сөзсүз сизге бактылуулук сезим тартуулайт. Даже ошол ситуацияда да сиздер эгер ошону түшүнүп кыла алсаңыздар. Эгер аны кыла албасаңыздар, ал аз эле убакыттан кийин кайра бактысыз болуп жүрө бересиз. 1 миллион доллар дейсиз, 1 миллионго жетесиз, анан жеткенден кийин дагы эмне болот? Дагы жок, че-то дагы бир иш кылыш керек. Ошон бул нерсе түгөнбөйт да, бул нерсе токтобойт. Ошон үчүн сиздер эмнеңиз болсо, бактылуу болгонду үйрөнүп алсаңыз, анда наркы нерселер да тез болот.